Берсин. Давай, давай. Эмнеге барабыз? Ничего, Эртең жооп бересиңер, 5 күн баарына жооп бересиңер мыйзам алдында. Мыйзам алдында жооп бергенде, Есть братан, камеры, адам өлүп фиксируйте, кетип атат. фиксируйте, есть камеры? Все зафиксировано. Мынакта ооругандар да бар экен. Ана мыйзам кандай мыйзам? Что вы решили? Мыйзам болсо мейли, пешеход калбайт, адам өлбөйт. Сен вообще сүйлөйсүң. Сен вообще сүйлө. Урушпай тургула деме, жигиттер, жигиттер. Жигиттер, Урушпай мындай. Сабыр кылалы. Келели азыр. Биз Алланын алдында турабыз. Дорогу открыли. Эми баягы улам кайталап бербейт деп атабыз. Уктук, байкем, эми эртеңден баштап көрүнөт да. Эртең көз алдыбызда турасыңар, карайбыз, народ турат. Көлөм кетти. Мындай азыр бүгүн тоже эметейик. Мына уже Бүгүн азыр күн берели. Биз ошону ойлонойлу, макулбу? Биз өзүбүздү тартып селердин койгон шарттарыбыз артынан. Эми мына жигиттер, мында Сары Саңар эме иштеп атат, көрүп атат. Көрүп атат. Давайте. Азыр карайык. Туугандар, бүттү. Давайте, барып Давай. Болду, жигиттер, сарай. Рахмат, жигиттер. Алла ыраазы болсун. Давайте, баары. Все, слушай, сен наркы өткөз. Энди таратыңыз, анан сиз калыңыз. Сиз менен контакт кылабыз да полностью. Все. Камил, кеттикпи? Байке, сиз менен эртең инстаграмдан кылабыз да. Анан сиз номериңизди алсак болобу, ушу байланыш боюнча? 703 16. Рахмат. 7ден баштап көрөсүздөр, жаткарды мына жерде комиссия мүчөлөрү чалбай. Мына жерде комиссия мүчөлөрү калалы дагы, кете албас, чечип алат. Тура, тура, тура. Бүгүн мотоциклист сүзүп алды. Биякта бир эжени аэропорт Манас, Камышановка деген жерге жеткен жеринде ДТП болуп, мотоциклист насмерть сүзүп кетти. Мына могул жерде көрүнөрү. Ошол боюнча элдер көтөрүлүш чыгарып, азыр бул жака ушул проблеманы чечип беребиз деп атышат. Бияка экинчи гонка болбосун деп элдер талап кылышты. Киргиле, киргиле. Кешесиңер, киргиле. Аким келди. Бүтүп атат. Үйлөрдө. Шарттар эми караңгы түндө да бир сүйлөшкөн жакшы болот, ичке киргиле. Мен рахмат айттым, эч кандай кылбадым. Кудай буюрса, маселени Жүрүңүз, бияктан айтыңыз, кирип туруп айтыңыз. Жок, мен азыр айттым го эми. Мына бир жарым талаптар койдуңар го, мына жолдун ГАИлер эртең менен карайт. Мен өзүм чыгып атканда кечегинде эле тапшырма бергем. Мектеп баштар электе чогуш кылып, эртең менен ошол жерге барып, балдар келгенге карагыла, 3кө чейин кеткенден карагыла, кечке чейин карагыла, тапшырма берген. Азыр мына УУДдан айтты го, контроль алат. Жок, Сокулук районунун акими. Карайт. Аз келип сөз берди. А жолдор боюнча мен айттым го, баягы тротуар өткөрөбүз, подземный кылабыз, аны боюнча эртеңден эмнени. Тазасы, кыскасы, байке, түшүндүк. Кудай буюрса. Силер айтпасаңар деле уже эми мында мен балдарга айттым го, бар нерсени макулдашып кылат да, бир нерсени чече турган согласованный маселелер болот. 2003-жылдан бери келатат могу маселе. Кечебиз. Кече айттык го, эртеңден баштап туруп, мына эми центральный Таң трассада. аткандан башталсын, байке, болду, болду. Сөз бердиңиз. Сиз эмес сүйлөштүм, жок. Мына. Сөзсүз мен айттым. Болду. Болду, Кудай буюрса. Эртең менен көзөмөлгө алабыз биз. Көзөмөл албасаңар хам кылабыз, Кудай буюрса. Көзөмөлгө алабыз. Келесиңер, макулдашабыз, кандай кылабыз, сүйлөшөбүз. Макулбу? Маселе Хорошо, хорошо. макулдашып эле чечебиз. Иш керек да. Макулбу? Ал эми гонщиктерди мына не чечет, органдар чечет. Болду. Алардын жумушу ал. Кармаш керек да ошо гонщиктерди. Эми кылбаса анан Өткөзүп биз. Урматтуу кыргызстандыктар, азыр бул жерде биздин бир аябай чоң көйгөй болуп атат. Аэропорт Манас Бишкек жолунда, трассада бизге коюлган талабыбыз жанагы камералар дагы иштебейт. Биз азыр могу забор турат артыбызда, Учкун деген кут, 180 гектар жерде эл жашайт. Просто бизди забор менен тосуп койгон бул жаккачы. Бирок ошол жерден чыккан мектеп балдары, кары картаңдар жумушка могу трассадан өтөт. Бирок биздин трассада бир дагы пешеход, бир дагы знак жок. Биз элдин коопсуздугу үчүн чыгып атабыз. Мына бүгүн бизди дагы эжебиз каза болду, өзүбүздүн кошунабыз. Өткөн айда наркы башыдан каза болгон. Качанга чейин биз элге үнүбүздү чоңдорго жеткизе албайбыз? Элдерге, чоңдорго талабыбыз ошондой. Туугандар, туура түшүнүңүздөр, бизге знак коюп берсин, скорость коюп берсин. Бу жерде населенный пункт, элдер жашайт 180 гектарда. Анан суббота, воскресенье күнү только гонка, могул жер Көпкөнүн балдары кечке 200дө бу жерде гонщик, бияктан мотоцикли, бияктан кычыраган машиналары менен биздин айылды түнү менен уйку бербейт. Үндөрү аябай катуу чыгат гонщик машиналардын. Биздин талабыбыз ошондой. Эми эметсе, чара көрсөңөр, көргүлө дең. Чара көрүңүздөр, биз ага чейин ушул жерде турабыз, чара көрүп бериңиздер. Эгерде ошол гонщиктерге чара көрсөңүздөр, ошол бийлик тараптан мыйзам чегинде чара көрүңүздөр. Эгерде мыйзам чегинде чара көрүлбөй турган болсо, анда бул жакта Учкун 2деги куттагы жашоочулар биз өзүбүз билгендей, өзүбүздүн түшүнгөн тил менен чара көрөбүз. Урматтуу авто сүйүүчүлөр жана гонка сүйүүчүлөр. Бүгүн жол ачылбайт, э? Бүгүн жол ачылбайт. Бул эмеде Манас аэропорт трассасында не только гонщиктер и Кыргызстандын жарандары, ушул аэропорт жолунан өткөн жарандар да ушул жолдордон өтүп аткан мезгилде скоросту азайтып өтүүңүздөрдү суранабыз. Туура. Туура. Бизге ар бир бул жерде төрт проходубуз бар, адам өтө турган. Бул жерде жашоочулар өтө турган забордо, общий забордун бул баштан тиги башына чейин төрт проходубуз бар. Ошол жерге пешеход знактарды коюп, пешеходный знактарды коюп, бул жерде 90 скоростьту 90 коюшкан, ошол скоростьту 60ка түшүрсүн. Эгерде пешеход бул эмеге, трассанын статусуна жарал эмесин жарашпай, то есть туура келбейт дей турган болсоңуздар, анда бул жерге пешеходный мостторду салып бериңиздер. Болгону төрт мост керек болот бизге. Ошол андан сырткары бул жердеги бизнеске айланган ГАИ кызматкерлери, бизнеске айландырган ГАИ кызматкерлери, бул жерден биз сурана турган нерсе: эртең мененки саат 7ден кечки саат 7ге чейин бул башына, забордун аркы башына, бул башына дагы скоростьту түшүрүү үчүн жол көзөмөлдөгөн ГАИ кызматкерлерин туруусун дагы талап кылабыз. Эмнеге дегенде, мектепке биз ошол жерде Манас Акатай, Дача Суу, Учкун, баардыгыбыз мектепке балдарыбыздын коопсуздугу үчүн. Себеби дегенде, бул жерде Кут, Учкун эки жаңы конуштарында мектеп жок болгондугуна байланыштуу бул жакта жашоочулардын баардыгынын жаш балдары бүт Манас айылындагы мектепке барабыз. Ошон үчүн бул жерге өзгөчө көңүл буруңуздарды суранабыз. И так эле кооздоп, мына заборлор менен тосуп, элди унутта калтыртып койдуңуздар. Либо болбосо заборду ачкыла, бул жер автоматически эмеге түшсүн, неле, населенный пунктка эл түшсүн. жашаганы көрүнсүн. Эл жашаганы көрүнсүн. Болбосо жанагындай кетип аткан жөнөкөй жаран деле азыр бул жерде 120 басып атпайбы? Жөн эле 120да айдашат, бизде вообще эл жоктой. Жок, эми мына угуп атат, жаңы жер бар, эме бар. Мына Куттун өзүнүн жашоочулары полный угуп атат. Жок, бул забор алынса көрүнөт да. Забор алынса, ошо жай жүрөт, населенный пункт болуп, бул жерге знак койбосо дагы, закон мыйзамдуу түрдө автоматтык түрдө 60ка түшөт. И бул жерде ГАИ турсун, сөзсүз түрдө турсун. Бул жерде гаишниктер просто жанагы плохой пожарниктердин ролуна өтүп алдыңар. Качан адам сүзүп кеткенден кийин келесиңер, жумушуңарды аткарасыңар, болду, кетесиңер. А ага чейинки адамдардын коопсуздугун эч бир ГАИ кызматкери карабайт. А бүгүн кечке чейин, ошон үчүн, урматтуу шаардыктар, бүгүн кечке чейин жол ачылбайт. Аэропорт жолуна Бизге чыкпай эле коюңуздар. Чоңдорго биз канча талап койсок да, мына эч ким келген жок. 2 сааттан бери эл турат, бирок эч кандай орган жок бизди көзөмөлдөгөн. Жанагы билет барлар билет менен өтпөй көрсө, ошентип айтты го. Ошол бул жактагы аэропортто келгендер, аэропортко уча тургандар билети менен келсин. Бул жакта биз өзүбүздүн балдар бар, машинелер менен жеткирип коюп атышат. Так, рахмат. Гонка токтосун, гонка.